Бир сөз айтайынбы? Мечиттин имамы мечиттен дагы кымбаттуураак да Алланын астында. Себеби мечит ыйык, Аллахтын үйү, бирок мечит бул темир тезектен жасалган. Бирок имамдын жүрөгүндө Аллах бар да. Имам ошол мечиттен кымбат турат. Биз мечитти канча сыйлайбыз? Мечиттин бир жери кирдеп калбасын, ошонун 10 эсе көбүрөөк имамды сыйлашыбыз керек да. Мен айтканым, бүгүн биз имамдарды кадырлабайбыз, сыйлабайбыз. Азанчыларды, имамдарды кадырлап да койбойбуз, сыйлап. Ар бирибиз өз мечитибиздин имамын сыйлайлы, кадырлайлы, маселелерибизди жазып жазып барып сурайлы. Үйлөнө тургандар, баласын үйлөй тургандар барып имамдардан сурайлы: «Молдоке, мына баламды үйлөйүн деп жатам, айтып бериңиз, сиз айткандай кылам». Машалла. Ошондо анан падышачылык кылып сизге имам ушундай кеңеш берет. Аллах буюрса, той дагы болот, берекелүү дагы болот, тойдон кийин карызга да батпайбыз, эчтеке болбойт. Сурабайбыз да бүгүнкү күндө. А сурайлы десек, биз чоң дамыла деген адамга жете албайбыз, ал дамылага. А жаныңыздагы дамыланы кадырлабайсыз. Ошондуктан аккан суунун кадыры жок болбош керек.